Урматтуу мекендештер, бүгүн жубайым менен чогуу келип вакцинация алдык. Биринчиден, ушул вакцинация жүргүзүп жаткан баардык дарыгерлерге терең ыраазычылык билдиремин. Өзүңүздөр көрүп, мына 1-2 күн мурда эле биз өкмөттүн чукул жыйынын өткөргөндө дагы көп сунуш пикирлерди айттык элек. Ушул вакцинацияга жалпы Кыргызстандагы баардык мекендештерди чакырдык элек. Ошон үчүн бүгүн атайын өзүбүз келип алдык. Эми, урматтуу мекендештер, ушул вакцинацияны баарыбыз алсак, андан сырткары жакынкы күндөрдө дагы биздин эл аралык башка өнөктөштөрдөн дагы бир топ вакциналарды алып келебиз. Самолет маселесин, акча маселесин чечип атабыз. Биздин максат ушул тезирээк жалпы ушул коомчулукта, көбүн эсе ушул жашы улгайгандарды вакцинация жасоо. Ошон үчүн мен дагы бир жолу жалпы дарыгерлерге ыраазычылык билдиремин. Саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министри Бейшеналиев Алымкадыр.